Егизбаев Уланбек Тоқтосынович, журналистика жана телекөрсөтүүчү атындагы мыкты чыгарма номинациясы боюнча лауреат. Өмүрүнүн акыркы жылдарында бажыдагы уурулук жана көрүнүштөрдөгү коррупция сыяктуу иликтөөлөрү коррупцияга каршы күрөштө кошкон ири салымы гана болуп калбастан, өлкөдөгү тайманбаш журналисттик иликтөөнүн өрнөгү да болуп калды. Бул Чыңгыз Айтматов атындагы сыйлыктын алышы медалдын эки бети бар сыяктуу эле мен үчүн бир бети оор. Ушул сыйлыкты улан өз алса кандай сонун болот эле, кудуңдап кубанат эле деген чоң арман. Анан Айтматовду кыргызды кыргыз кылып тааныткан Айтматовдун сыйлыгын энеси катары келип алып отурганым бир чети сыймык. Уландын ишин улантып, атын чыгарып, ишинин үзүрүн, жемишин көрсөтүп аткан ушу сиздерге рахмат, өкмөткө рахмат. Бул бизге чоң күч, дем берет. Мындан аркы жашообузга чоң сыймык деп ойлойм. Дооронбек уулу Акжол. Арабият жаатындагы мыкты чыгарма номинациясы боюнча лауреат. Таныбекова Айсулуу Болотовна, спорт жаатындагы мыкты жетишкендик номинациясы боюнча лауреат. Жапар уулу Дастан, эл фильм студио негиздөөчүлөрдүн бири болуп 2016 жылдын аягында атанын керээзи көркөм тасмасын тартып чыккан. Биз бул сыйлыкка бизди эл аралык Нурбургут чыгармачылык академиясы көрсөтүлдү. Күтүүнүн аягы атындагы поэтикалык ыр жыйнагыбыз менен ушул сыйлыкка татып отурабыз. Бул аябай чоң жоопкерчилик деп сүйүнүчтөн дагы бир чоң жоопкерчилик катарында сезип отурам мен. Себеби дегенде бул сыйлык бизге дагы бир үмүт, жоопкерчилик мойнубузга ийилип койду деп ойлойм. Мындай стимулдар бизге дагы да мыкты чыгармаларды жазып, андан ары өнүккөнгө бир өбөлгө түзөт деп ойлойм. Исаков Изат Умиталиевич, шаар курулушу, архитектура менен дизайн жаатында ишке ашырылган мыкты долбоор номинациясы боюнча лауреат. Токтогулов Адилет Азиз Маметович, илим жана жаңы технологиялар жаатындагы мыкты иш номинациясы боюнча лауреат. Бүгүнкү сыйлык ээлери азыр биз көрүп атабыз, ар түрдүү тармакта болуп атасыздар. Ар түрдүү тармактын эң биринчи алдыга чыгып, өзүнүн талантын, билимин, эмгекчилдигин көргөзгөн мына ушул сиздер отурасыздар. Бул баарыңыздарды мен ойлойм, биздин тандаган, баа берген комиссиялар сөзсүз түрдө ачык айкын туура тандады деп ишенебиз.